Туугандар, эгерде силер дагы ушундай машинелерди алгыңар келсе, комфорт, комфорт плюс, эконом, анда Бери Такси таксопаркына бара бересиздер, туугандар. Видеонун астына адресин, телефон номерин жазып коем. Бүт условиялары аябай жакшы, выходной менен, без выходной, өзүңөр каалагандай графикте коюп алып иштесеңер болот. Арендалары дагы арзан, туугандар. 2020, 2021-жылкы машинелер 1500 эле, 1600дөн, ушундай, туугандар. Депозити деле андай эле көп эмес экен, экономдорго где-то бир 5-6 миң, 7000 тегерегиндеги депозити бар экен, туугандар. Ошону берип коюп, барып машина алып, кеңири таксовать этип жүрө бересиңер, туугандар. Кечээ күнү 2 күн болбой атып эле жанагындай секретный водитель дейби, эмне дейт, ошондой чыгып, короче, полностью бир сыйра текшерип машинени, эки ошибка бар деп предупреждение берип, мени неме кылып кетиптир. Могул аркаңкы сиденьяда водительдерге зарядник жок депчи. Ушу комфорт плюста иштегендерге айтат элем, зарядник коюп койгула, анан подлокотникти всегда көтөрүп коюш керек экен, подлокотник опущен деп дагы ошентип жалып жазып коюптур. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы жалпы мекендештер! Сиздер үчүн сонун жаңылык. Айдап жүргөн унааңызды кайсыл жерде оңдотууну билбей аткан болсоңуз, мына ушул Гараж 312 техин сизге сунуштап кетейин. Бул жерге келип сиз машинаңыздын моторун, коробкасын, ходовойун оңдотсоңуз болот. Шиномонтаж, балансировка, авто, электрик, компьютердик диагностика бар. Өзүнүн ишин мыкты билген мастерлерге келип, машинаңызды сапаттуу оңдотуп кетиңиздер. Замена масла үчүн сапаттуу майлар да ушул жерде. Сиз күтүп аткан учурда сизге чай, кофе берилет. Вайфайыбыз да бар. Телефондор: +7 967 077 22 23. Дарегибиз: Северянинский проезд, владение 9. Кечээ кечинде машинени жууп коюп, азыр барып машинени жууп тазалап, анан дальше ишти улантабыз. Бүгүн күнгө суббота, саат 7ден 15 мүнөт. Че-то жаман суук болуп атат го. Канча градус деп көрсөтүп атат эшик? Машинени жылтыратып жууп койдум. Азыр барып бензин куям 1000 рубльге такси агрегатордон, чтобы приоритет берсин. И анан айта кетчү нерсе, туугандар, канча сом паркингде каттала беребиз, туугандар. Буюрса, эртең бүрсү күндөн 1-май болуп калат экен, 30 000 рубльдук байгеге старт беребиз. Кошула бериңиздер, баарыңыздарга ийгилик. Буюрса, кийинки айларда мындан да жакшы розыгрыштарды ойнотобуз, туугандар. Андыктан ийгилик баарыңыздарга. Так, все, туугандар, 1000 рубльга бензинди куйдурдум, приоритетти алдым. Эки общий 17 болуп калды окшойт приоритетимчи. Все, 8ден 17 мүнөт өттүр. Линияга коебуз эми, бисмилля деп. Только комфорт плюс урабыз буюрса. На линию. Документтерди даярдап койдум, серьезный масканы тактым болсун жонунда. Кичине туруп очкини таап алсам вообще. Так, почин буюрса, туугандар, почин. Шереметьево, терминал Б дейт, биринчи заказ. Очкини тагып алып барайын. Таза серьезный водитель экен дейт да, катып. Здравствуйте. Так, по платке поедем? Ага. Хорошо. Свидания. Шереметьевого алып келдим. 1000 рубльге бериптир 25 мүнөткө. Эконом менен деле 1000 рубльга келчү элем мен өзүмө. Вроде аэропортто адам көп экен, бирок такси дагы ошончо экен да. Азыр по делам коюп койдум. Эгерде сразу заказ бере турган болсо, бир сааттык промокодум бар эле. Заказ түшөрү менен сразу промокодду коем дагы, кетип калам. Прилет катуу болуп атат экен бир болсо. Жана эле такси толтура болчу, бияктан айланып келгенче уже короодо такси калбаптыр. Шуулдап эле чыгып кетип атышат. Так, проводник чакырып атат мени, проводник. Поехали. Экинчи парковкага келдим. Так, 35 комфорт плюс бар экен. 1 саат 30 мүнөттү көрсөтүп атат го. Көрөбүз азыр, эртерээк келип калабы балким. Так, туугандар, көгөрүп жүрүп атыр. Так, алдым заказ. Измайловское шоссе. Так, сразу көрөйүнчү, канча километр экен. 46 километр, 56 мүнөттү көрсөтүп атат. Сразу промокодду жаап коеюнчу, ушунча неме кылганга жараша. Применить. Өзү бир сааттык эле болчу. Бир сааттык болсо деле, азыр мынуну бир сааттык аэропорттон комфорт плюска, билбейм эми, 1500, 2000гө берсе деле, зато тоголоп калат да. Измайловское шоссе, 46 километр, 56 мүнөттү көрсөтүп атат. Сонун кылып коюптур уже могул жактарды. Бүт бар жогун почти бүтөйүн деп эле калыптыр. Бул жактар бүт ачык коюптур. Молодцы. Бир ай келбей калсаң эле өзгөрүп кетет. Так. Көгөрүп 1 саат, 1,5 саат күтүп отуруп, 1 саатка берилип 44 километр кетет. 1659 сом коюптур. Промокодун деле иштетпей эле коюптур. 12 мүнөттө бир заказ алып келдим. 12 мүнөттө, так, 27 рубль ожиданиясы менен 502 рубль болду. 12 мүнөттө. 12ден. Так, туугандар, азыр бир заказ алып келдим. Туда обратно заказ алыптыр. Бир жак тарабын алып келдим. Так, бир жак тарабын алып келдим. Жарым саат обратно дагы 34 мүнөттө. Общий заказ 1653 рубль болуптур. Так, мен ждать деп басып коем, бир 10 мүнөттө чыгам дейт. Так, туугандар, келип калдым. Эмне болду? Добрый день. Здравствуйте. Молодой человек, а мне надо в Голицыно. Голицыно? Я такси заказала, а он вообще непонятно куда уехал. Нет. Просто не человек ждет там. А как эта остановка называется? Как мне тогда? Вот вы ехали. Метро вот Беговая. МЦД Беговая, вот. МЦД Беговая. Здравствуйте. Здравствуйте. На Ходынский бульвар, да? Да. Хорошо. А электронную у вас можно? Можно. Уйкум келип, зорго келдим. Азыр бир заказды алып менечи. Өзүм илинип кетет. Ач келе дагы анча көрбөгөндүр, билбейм өзүм. Так, 34 мүнөттө 9:24кө келдим. Так, 34 мүнөттө 9:29. Так, дагы бир заказды алып келдим. 762 рубль болду. 762 рубль. Заткнись. 31 мүнөттө ушундай да алып келдим. 762 рубль. Чё-то тез эле берип калып атат, мындай күттүрбөй эле чё-то бүгүн. Бирок без коэффициенттер өзү жанагындай болуп атат. Так, 1000 сомдук бензин куйдум эле, мындай жетип атат жөн эле. Даже жарым дагы иштете элекмин, уже заработок канча болуп калды? 6694 болду, саат 5тен 23 өттү. Дагы заказ түшүп атат, кайра эле сразу эле заказ түшүп атат го. Демьяна Бедного дейт. Хорошово жака бериптир да. Хорошово, Хорошо жактан хорошо заказдарды берет. Здравствуйте. Бизнес карапкыла, бизнес. А бул эмес экен да. Азыр жүгүрүп келип эшигин ачабы дейин деп калсам, жок, бул башка бирөө экен. Бул дагы даярданып калды эле да, ачайын деп. Чыксын. Кантип тосолот экенин көрөйүнчү бизнесте. Бизнести эми пробовать этип көрсөкпү же? Хоп. Пошел, братан, пошел. Жаныңдан. Кандай эле болду экен жүгүрүп барып эшигин ачып берсең, а? Иш ушундай да. Көрөбүз го, бир возможность болуп калса, жана таксопаркта бизнес класста берем, эгер минем десең деп атат. Барып бир берсе көрөйүнчү, тесттен өтүп, анан өтөмбү, өтпөймү тестинен мен даже ким билет. Так, туугандар, дагы бир заказ. Кеч кирген сайын только мындай мощный заказдар болуп атат. 700, 800, 26 мүнөттө ушундай да алып келдим азыр Таганскийге бирөөнү. Бул да 700. 797 рубль болду. Ой, чиркин, жакшы заказдар болуп атат. Азыр дагы заказ түшүп калды. Жана экономдуу эле заказ түшүп атат го, жөнүндө биринин артынан бири. Здравствуйте. На Воронцовский парк, да? Здравствуйте. Так, туугандар, акыркы заказды алып келдим. Так, буну да по счетчику эсептедиле. Так, 25 мүнөт жүрүп койдум. Завершить. 669 рубль болду 25 мүнөттө. Все, туугандар, кечки саат 8 болду. Ушу менен почти 12 саат иштедим бүгүн. Эми эс алып отуруп, жанагындайларым менен кошулуп отуруп болду. 12 саат болду. 12 саат заработок 8869. Так, общий заказ 15 заказ кылдым бүгүнкүгө. Все, Ооза шаарга барышым керек эле. Менин балдарым күтүп атат. Так, ошондой, туугандар. Эмки видеодо көрүшөбүз анда. И айтмакчы, туугандар, могу очки жанагындай темный неме очки эмес булчу. Бул чисто жанагындай водительдердин очкиси, мындай сапсары эле кылып көрсөтөт, мындай кылыпчы. Мынакей. Могу жанагындай антиблик деп коет го, фара сараларга көзүң алып кийин кызарбайт да. Ошо жакшы. Ошого тагып жүрөм буну күнү түнү. Ошондой айтып коеюн деп. Ладно, кеттик.